Мунун үчүн дагы мээрим керек, талант керек, чеберчилик керек дегендей. Мына чоң менен табиийде жүрөт. Бул дагы ушулардын тарбиясынын башаты десек болот. Мына сиңдилерим баардыгы өздөрүнүн жолдорун тапкан, турмуш жолдору менен бала чака болуп, ушул жашка жеткизген, ушулар ушундай эрежеге жеткизген акам менен жеңем эле. Наил акам өмүрү кыска экен, жеңе, сизге чоң рахмат. Ушулардын үзүрүнү көрүң, ушундай тойлор ар дайым боло берсин. Неберелерди үйлөң, кудай кааласа, неберелер тойлорду дагы ушул тууган чогуу болойлук. Узун жол бастыңар төтөлөп, уулду бактыңар бөпөлөп. Эми уулдан урмат көр, жүрө бериң, жеңе, уулуңуздун уулдарын жетелеп. Кыя жол бастыңар төтөлөп, кыздарды бактыңар бөпөлөп. Эми кыздардын кызматын көрүң, кызыңыздын кызын жетелеп. Ар дайым көргөнүңүз той болсун, ушундай жакшы күндөр болсун. Жакшы күндөрүңүздө тууган урук, жорон жолдош, балдар, кыздар сиз менен чогуу болсун. Дагы бир жолу бүгүнкү кутман кечиресиңер. Аксакалдар сүйлөй бияка. Жакыныраак. Мен кыскача гана сүйлөп коеюн. Аллахым 70 жашка жаш берип жетелеп келди. Энди 80ге жеңе секирип секирип өтөң. 90 менен токношуң, 100 менен жүздөшүң. Дайым ушундай тойлордун үстүндө чеберелерди багып, неберелерди багып, сарпайларыңы тойлордун үстүндө жүрө бериң. 100 юбилейиңизден куттап ушундай өтсүн. Мен ушул. Жеңе, 70 жылыңыз куту болсун. Дагы ушундай 70 жылдыктар өмүр берсин сизге. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген меймандар. Жеңеми сыйлап келгениңизге таазим кылабыз. Жеңем энди өзүм апамдай эле жеңем. Жеңем демейм, дайыма ден соолукта болуң. Мына 70 жаш өтө жакшы жаш. Мындан да 100гө чыгың. Буюрса, ошентип сиз юбилейиңизде ушинтип жүрө берели. Балдардын бактыга аман болуң, ден соолуктуу болуң. Куттуктайбыз. Ассаламу алейкум, ушул жеңемдин коноктору, алыс жакындан келген. Жеңе, 70 жаш кутман курагыңыз кут болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Мындан кийин дагы бакубат, мазмундуу, ушундан дагы мазмундуу өмүр каалайм сизге. Жеңем бизге окшогон кийинки муундарга үлгү боло турган жеңе да. Жеңемдин тарбиялаган балдарын мына өзүңөр көрүп турасыңар. Аябай ынтымактуу, бир жеңден кол чыгарган жакшы уул кыздарды тарбиялап өстүрдү жеңем. Жеңе, ушул жакшы балдарыңыздын төрүндө отура бериңиз. Ар дайым бизге окшогон кийинки муундагы келиндерге үлгү болуп жүрө бериңиз, жүрө бериңиз. Биз сизди өзүбүздүн апабыздай жакшы көрөбүз. Өмүрүңүз узун болсун. Бакубат, мазмундуу карылык каалайм сизге, жеңе. Бар болуңуз ар дайым. Эң сонун каалоо тилек айткан айылыбызга айбаттуу, калкыбызга кадырлуу, журтубузга жугумдуу инсандар, кайын журт жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз, апа, бул белек сизге эң сонун куттуктоо жолдогондугуңуз үчүн. Чай чайнек беребиз. Ысык ысык чайды демдеп, 90 жылдык, 100 жылдык юбилейде сиздин дагы.